Алишер экөөбүз бул кооздукка суктанып отуруп, ар ким келген жумуш менен алек болдук. Мен дронго тарттым, фото видеого тарттым, клип тартсам, мындай кылып тартмакмын деп кыялданып жүрдүм. Алишер болсо өзүнүн глобальный темасы «Таштанды таштабагыла» деген видео кайрылуу жасап жатты. Негизи анын сөзү да туура: жаратылышты сактайлы, коргойлу, таштанды менен толтурбайлы, алып келген буюмдарды кайра өзүбүз менен алып кеткенге аракет кылалы. Негизи жеткиче качан жетебиз деп шашып жаттык, бирок баргандан кийин күн бат эле өтүп кетти. Анткени тоодо күн эрте батат. Кечке калбай, тамаша иретинде ажарга окшоп калбайлы деп, эртерээк кайтканга аракет кылдык. Кеттик. Ажарга окшоп калбайлы, а. Ушундай спуск экен, эңкейиш экен. Эңкейиш, ыргал, жакшы кете бересиң. Кайтканга жакшы экен. Бирок барганда Бирок барганда бир аз кыйнап коет экен. Примерно бир аз 2 километрдей жөө бастык. Андан да көпкү. 2 километр чыкты окшойт. Бирок барганда, бияка келгенде машина өтө жакшы болуш керек экен. Төрт дөңгөлөк аракет болсо жакшы болот экен, 4WD. Эгер бул жака келе элек болсоң, а эгер местный болсоң, анда Жигулида келип кет. Ооба, биз Местный эле келип кетип жүрөт, алды арты разница жок, водитель эле экен. Бирок эгер биринчи жолу келе атсаң, жолду жакшы билбесең, анда 4WD. Күндү качырбаштын айласы.